Кадамжайда тойхонада массалык уулануу катталды. Бул тууралуу ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык 58 адам жабыркап, анын ичинен 6 ооруканага жаткырылган, 4 аял жана 2 бала. Алардын абалы орто оор деп бааланууда. Алдын ала маалыматтар боюнча 30 июлда тойхонада 250 адамдын катышуусунда үй бүлөлүк маареке өткөн. Белгиленгендей, алгачкы жабырлануучулар 31 июлда саат 18:30 чамасында Кадамжай райондук жалпы дарыгердик практика борборуна кусуу, дене табынын 38-39 чейин көтөрүлүшү, алсыздык, ич өтүү симптомдору менен кайрылышкан. Тактоо учурунда жабырлануучулар этте, майонез кошулган салатта, тоок этинде жыт болгондугун билдиришкен. Учурда лабораториялык текшерүү жүргүзүлүүдө. Кафеде санитардык эпидемиологиялык изилдөө жүргүзүлүп, жабыркагандардын тизмеси такталууда деп айтылат маалыматта. Бишкектин Свердлов райондук соту 13 жаштагы кызды зордуктоо боюнча ишти карап жатат. Айыпталуучулар катары Дордой базарынын 41 жаштагы кароолчусу, 39 жаштагы Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын жашы жете элек өспүрүмдөр менен иштөө боюнча мурдагы инспектору жана 34 жаштагы Свердлов РИИБинин кызматкери өтүшүүдө. Соттук отурум жабык эшик артында өтүп, сот иштин материалдарын изилдөөгө өттү. Андан кийин тараптардын жарыш сөзү, акыркы сөз жана өкүм болмокчу. Маалыматка ылайык, айыпталуучуларды суракка алуу аяктап, алардын бири да күнөөсүн мойнуна алган эмес. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары Ысык көл районунда сууга чөгүп кеткен 4 жашар кызды 14 күндөн бери издеп жатышат. Издөө иштерине Ысык көл, Тоң, Жети Өгүз, Бишкек, Балыкчы, Каракол шаарларынан, Чүй облусунан жалпы 37 куткаруучу, суучул жана башка адистер тартылган. Министрликтин басма сөз кызматынан кабарлангандай, кеч кирип кеткендигине байланыштуу 31 июлда саат 21:30 чамасында аракеттер токтотулган. Издөө чаралары 1 августта бүгүн дагы улантылат. 18 июлда Ысык көлдүн Торайгыр жана Чырпыкты айылдарынын ортосунда 2018 жылы туулган кыз чөгүп кеткен. Маалыматта айтылгандай, аны ата-энесинин көз алдында көлдүн толкуну алып кеткен.